Аруаңыздар, Ысык-Көлдө 9 жаштагы кызды сабап, андан кийин зордуктап кетишкен 2 зөөкүр кармалды. Окуя Жети Өгүз районунун Башкон айылында болгон. Милициянын маалыматына караганда 9 сентябрда райондук ички иштер бөлүмүнө айыл тургуну кайрылып, анын кичинекей кызын 2 адам сабап, зордуктап салганын билдирген. Милиция кызматкерлери кылмышка шектүүлөрдүн өздүгүн тактап 25 жана 19 жаштагы 2 баланы кармашты. Алар ошол эле айылдын тургундары болуп чыкты. Шектүүлөр 2 айга камакка алынып, тергөө иштери уланууда. Казахстандагы көчмөндөр оюндарынан кийин биздин көк бөрүчүлөргө бир нече өлкөлөр жарандык сунуштай башташты. Бул тууралуу федерация башчысы Рамис Жунусалиев билдирди. Анын айтымында кыргыз көк бөрүчүлөрүнө жарандык сунуштагандар алардын өлкөнүн атынан ойноону сунуштап жатышат. Сунуштар расмий адамдардан эле түшүп жатканын айткан Жунусалиев, кайсы өлкөлөр жарандык беребиз деп жатышат ачыктаган жок. Рамис Жунусалиев Казакстандагы финалдагы чуудан кийин кыргыз көк бөрүчүлөрү казакстандык спортчуларды Кыргызстанга реваншка чакырышканын билдирди. Эки федерациянын ортосунда көптөгөн ой иш пландардын баары бар. Биз ошого ылайык биз Көкпар федерациясын күнөөлүү деп эсептебейбиз. Анткени ал жакта дагы жакшы мындай иштеген адамдар бар. Бул жактан бир айтчу сөз калыстардан күнөөлөр кетти жана оюнчулардан мүмкүн мындай машыктыруучулардан күнөөлөр кетти да. Биз азыркы күндө Көкпар федерациясы менен кызматташтыкка даярбыз. Бүгүн расмий түрдө Казакстанга биз 1 ноябрга Ысык-Көл жергесинде чакыруу жөнөттүк. Мындай айтканда биримдик кубагын өткөрөлүк. Ошол көчмөндөр оюнунда ойногон Кыргызстан курама командасы менен Көкбөрү менен Көкпарды 1 ноябрга Ысык-Көл жергесине чакырдык, чакыруу бердик. Кудай буюрса биз бул жөн эле айтканда мында оюн спорт болгондон кийин бул жерде эки элдин ортосунда ар кандай туура эмес ой пикирлер болбосун. Биз ынтымакты бириктирип, бул максатыбыз дүйнөгө таанылтуу максат болгондон кийин өзүбүздүн мындай жеке амбицияларыбыздын баарын сыртка таштап, биз эки элдин ынтымагы үчүн баардык кадамдарга барганга даярбыз да. Ошондуктан биз азыркы бүгүнкү чакыруубуз менен кудай буюрса өзүбүздүн коллегаларды Көкпар федерациясын 1 ноябрь күнү Кыргызстанда Чолпон Ата шаарында күтөбүз. Оюндун шарттары албетте калыс, биз Кыргызстан тараптан дагы, Казакстан тараптан да болбойт, үчүнчү жактан болот. Бул сиз айткандай Россия же бөлөк мамлекеттин калысы болот. Андан тышкары оюнду биз көрөрмандары жок өткөргөнгө даярбыз да, коопсуздук үчүн. Эми Көк Бөрү федерациясынын расмий чакыруусун казак тарап кабыл алабы же жокпу күтө туралы. Федерация демекчи, өткөн аптада күрөш федерациясынын президенттигинен баш тарткан Мелис Турганбаевдин ордуна башка киши шайланды. Мындан ары президенттик милдет Эркин Тентишевке жүктөлдү. 62 жаштагы Эркин Тентишев 21-22 жылдары президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү, 22-24 жылдары президенттин коомдук башталыштагы кеңешчиси болуп иштеген. Лалафодо керектүү нерселердин баарын табасыз. Эмелектерди үйдөн чыкпай эле оңой жана ыңгайлуу сатып алыңыз. Шайлоо жакындагандай эле бийликтин партиясынын чапанын жамынып шайлоого барам дегендер көбөйөт эмеспи? 17 ноябрда өтчү жергиликтүү кеңештерге ата журт менен барабыз дегендер болуп жатканын айтып, Камчыбек Ташиев бийликтин партиясы шайлоого катышпай турганын айтты. Бул эле эмес, келечектеги парламенттик шайлоого да деги эле шайлоолорго катышпайт, дейт Ташиев. Ата журт партиясын түптөгөндөрдүн сап башында турган адам катары айтам. Ата журт партиясы 17 ноябрдагы жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоого катышпайт. Эмне үчүн мындай чечимге келдим? Ата журт партиясы аталгандай эле менин ысымым менен байланыштырышат. Ошондуктан мен мамлекеттик кызматта отуруп алып, партияны бул шайлоого катыштырсам туура эмес болуп калат. Керек болсо 26 жылкы парламенттик шайлоого дагы катыштырбайм. Албетте сиздер тараптан анда эмне үчүн 21 жылкы парламенттик шайлоого катыштырдыңыз деген суроо болот. Чынымды айтсам, ал убакта чырм эткенге убакыт жок, иш менен алек болуп жүрүп, шайлоого деле көңүл бурган эмес экенмин. Партиянын мүчөлөрү келип, Камчыбек Кадыршаевич, уруксат берсеңиз ата журт партиясы менен парламенттик шайлоого катышалы деп сурангандарынан мейлиңер деп уруксат берип койгон элем.
Эми мындан ары Атажурт партиясы шайлоолорго катышпайт, дейт Ташиев. Азимбек Бекназаров 2 ноябрга чейин камакка алынды. Чечимди 1 май райондук соту чыгарды. Бул тууралуу Бекназаровдун адвокаты Айбек Турдуев билдирди. Анын айтымында сот саясатчынын бөгөт чарасын жана аны кармоо мыйзамдуулугун 14 сентябрда карап, анын кармалышы мыйзамдуу болгон деп тапты. Бекназаров УКМКнын тергөө абагында эмес, номер 1 ТИЗОдо камакта болот. Атайын кызмат Азимбек Бекназаровду кармаганы 12 сентябрда белгилүү болгон. УКМК кармоону 2010 жылдын апрелиндеги окуяларда банк кутучаларынан жана өкмөт үйүнөн алынган акчаны уурдоо жана коротуу фактысына байланыштырган. Ага кылмыштуу кирешелерди адалдоо беренеси боюнча айып тагылды. Мындан 3 күн мурун, тагыраагы 13 сентябрда саясатчы Азимбек Бекназаров кайрадан кармалды. Ал кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди адалдоого айыпталууда. Бекназаровдун уулу Руслан Бекназаров атасы 2010 жылдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Темир Сариев, Алмазбек Атамбаевтар менен болгон сүйлөшүүсү боюнча буга чейин 2 жолу УКМКда сурак берип, 3-жү жолкусунда кармалганын маалымдады. Бүгүн кайрадан атам Азимбек Бекназаровду өкөмө чакырып камакка алып атат. Убактылуу өкмөттө иштеген иштер боюнча деп 1-2 сурак кылышкан, 3-сүндө камакка алды. Билбейм бул кандай маанинде, мен тергөө материалдары менен тааныштыгым жок, бирок мен өзүм билгенимди айтып коеюн. Кечээ атама чалып өкөмүн төрагасы урматтуу Камчыбек Кыдыршаевдин жакын адамы чалып, кайра-кайра текст берип, ушуну чыгарып койсун, ушинтип суранышып атат. Ошо менен маселе бүтөт эле. Эң 2 чоң пункт бул Кемпировод боюнча материалдарды биз көрдүк. Ал жерде биз адашып калыппыз. Кемпировод боюнча кыргыз мамлекет уткан экен. Бул бир, экинчиси Камчыбек Кыдыршаевди Өзбек баатыры деп ачуу калдырып айтып алыппын. Ал азыркынын нак баатыр экен деген сыяктуу текст берген. Анан атам ага айтып түшүндүрүп, биз Кемпировод боюнча материалын, эч кандай материалды көрбөсөк, эмнеге мен антип айтышым керек, туура эмес болуп калат. Мен ансыз эле аксакал катары сиз болуп жатканда да 4 жолу ынтымакка келели, саясий маселени саясий сүйлөшүү жолу менен чечели деп айткам. Макул, мен азыр дагы аксакал катары аксакалдык пикирим айтайын. Мына жаңы ачкан ынтымак ордо ынтымактын ордосу болсун, мындан ары Кыргызстандын өнүгү болсун, биз силерге ишенебиз, азыркы бийлик жакшы иштесин деп президентке Камчыбек Кыдыршаевичке жакшы кайрылуу жолдогон. Аксакалдык кеңешин айткан. Жана ошондо дагы эскертип айткан, мен муну силерден корккон үчүн эмес. Мен аксакалдык мындай кеңеш кылып, баардык иш сүйлөшүү жолу менен бүтсүн деген максатта ушинтип атам. Бирок сенин жанагы Кемпировод боюнча мынтип жаз, анан тиги Камчыбек Кыдыршаевич боюнча тигинтип жаз дегенин туура эмес болуп калат. Ал эми кийин тарыхтын иши болсун деп айткан эле. УКМК Бекназаров 2010 жылдагы апрель окуясында банк кутучаларынан жана өкмөт үйүнөн алынган акча каражаттарын уурдоо жана коротуу фактысы боюнча айыпталып жатканын билдирди. Тергөөнүн жүрүшүндө анын Ысык Көлдөн, Бишкек шаарынан Чүй жана Жалал Абад облустарында кымбат баалуу мүлктөрдү сатып алып, аларды башка адамдарга каттатып, кылмыштуу жол менен алынган каражаттарды мыйзамдаштырганы аныкталган. Бул айыптоо 2010 жылы ачыкка чыгып кеткен, мына бул чуулуу аудио сүйлөшүүгө байланыштуу болууда. Анда убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Темир Сариев менен Азимбек Бекназаров 1 миллион доллардын изин жашыруу тууралуу кеп кылышкан. Азимбек тиги кубан келди да мага айда айтыпбай, биз баарын тең нар банк өткөзүп бергенбиз деп. Эми процедурасын кандай кылабыз? Алар азыр 1 миллиондерин чантасынан кетет да, уларга канчасы кошо? Ошол үчүн баары кишилерге өткөзүлбайбы мүмкүнчө? Бүт баары. Алло. Анда өткөзүп туруп, тиги за минусом одной деп турганда жазыш керек да. Хранение деп. Аны алып чыгып кетиш керек болот да, азыр кантип алып чыгып кетебиз? Ошо жолу болот да, анан эми сиз билим, вы же прокурор, вы же должны же думать, как это сделать сейчас, срочно надо. Ну, срочно чесем да, силерге баарын бериш керек, анан силерден бир какой-то баарын бумага керек да, баарыбызчы. Жок, алдык деп бумага керек, жанагы суммасы кайсы айырды? 19600 дейт, анда 18600 бумаганы бериш керек деп бияка.
Ова. Куан, сен не отрабатыр? Эй, Куан, мен де отрабатыр. Куан, кем ешим шынудым? 14 сентябрда 1 май райондук соту Бекназаровдун кармалышын мыйзамдуу деп таап, 2 ноябрга чейин номер 1 тергөө абагына киргизди. Мунун алдында жактоочу Бекназаровду ден соолугуна байланыштуу УКМКнын тергөө абагына киргизүүнү өтүнгөн. Саясатчынын адвокаты Айбек Турдуев Бекназаровдун кармалышы мыйзамсыз экенин айтып, коюлуп жаткан айыптарды негизсиз деп атады. Биринчисинен срок давности өтүп кеткен бул иштеги. Булар болсо жок срок давности өткөлөк себебине длящий деп атат, бирок бул длящий преступление эмес. Бизди негизи камалыш керек болчу, иш болбош керек болчу, бул кармагандыгы мыйзамсыз. Мисалы азирде анда кылыштын эмеси аудио запись боюнча бүт далилдер бар, каяктан алынган, кантип акча чыккан, анан каякка берилген. Бүт барын коюлган айып боюнча айтып берген. Ал ошол интернетке тарап жаткан сүйлөшүү боюнча эмне айта аласыз? Интернет боюнча ал сөз болгон, бирок ал сөз боюнча ошол негизи Азимбеканов иши айтып атат эме депчи. Бул негизи апрелде жанакы ячейкалардан ошо акча табылган да, апрелде бул акча киргизилген. Каяка киргизебиз, бунун баардыгын мыйзамдаштыруу жолу боюнча сөз болгон. Мыйзамдаштыруу алып кеткен эмес, бул мыйзамдаштыруу. Анан кийин миллион сомду жумшаганда бул жанакы событие болуп атпайбы, кийинки эмес событиечи, майда событие башталганда оштогучу кичине элдер нары бери болуп экиге бөлүнүп кетпеш үчүн ошого жумшалган болчу бул акчачы. Жалабатка 500, Ош тарапка 500 жөнөтүлгөн болчу. Эл чыккан үчүн эле акча жөнөтүлгөн. Бул акча Азимбеканов чөнтөгүнө эмес, бул акча как положено по назначению кеткен болчу. Белгилей кетсек, Азимбек Бекназаровка генпроват иши боюнча дагы бийликти күч менен басып алуу, массалык башаламандыктар беренелер менен айып тагылууда. Ал эми жаңыдан козголгон кылмыштуу кирешелерди адалдоо беренеси боюнча мүлкүн конфискациялоо менен 8 жылдан 11 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратуу чарасы колдонулушу мүмкүн. Ош базар эмки жылы шаардын четине чыгарылат. Ал үчүн жаңы базар курулуп жатканын айтып, Садыр Жапаров курулуш иштери жүрүп жатканы тартылган видео менен бөлүштү. Ош базар полностью катталган байлар чейин кетип аткан жер аябай начар болгонуна байланыштуу сүчүп кеткен. Бүт иштеп атат. Мол жерге алып келип туруп, баардык ушул жерге Бишкек мэриясы буга чейин Ош базарынын жаңы комплексин, жаңы батыш автобекетин жана башка социалдык объектилерди камтыган көп функционалдуу шаарчанын курулушу башталганын билдирген. Комплекс Фучик көчөсүнүн батыш тарабында Бишкектен аэропортту көздөй бараткан жолдун жээгинде жайгашары маалымдалган. Болжолдонгон аймактын жалпы аянты 162 гектарды түзөт. Жаңы Ош базарынын курулуш иштери сапаттуу жана кызуу жүрүүдө. Кудай буюрса, келерки жылдан баштап соодагерлерибиз жабык, заманбап баардык шарттар бар базардын ичинде 4 мезгил бою жылуу жумшак соода кыла баштайт, дейт Садыр Жапаров. Президент ошондой эле стадиондун курулушу тууралуу дагы ага кол алдындагылар жиберген видео менен бөлүштү. Ал стадион Бишкектин четиндеги Орок айылынын жанында орун алат. Так, стадион. Стадиондун мынакей армированиясы, мынакей армирование полностью ушундай болот. Анан бетон 5 стуковка куюлат. Эртеңки күнү жаан жаганда дагы бир дагы жанагы өтпөш керек изоляциясы менен. Мынакей ушундай болуп туруп дайым бирсе куюлат. Бул жактары куюлуп бүттү азыр. Көрсөтөм, азыр буюрса ар бир популюс англичандер ар бир сантиметрге чейин полностью өздөрү текшерип анан өздөрү уруксат берип анан бетондор куюлуп атат. Уже бисмилла деп туруп мына биздин куюлган бетондор мынакей астынын баардыгы тип тегиз идеально. Бетондордун дагы бир дагы жеринде эч кандай качествосунан вопрос жок, эч кандай мондайынан бүт
кеткен. Курулуш темасын улай, жумушчу күш жетишпей жатканын айтып, Садыр Жапаровтун маалымат катчысы Аскат Алагөзов сыртта эмгектенип жүргөн мекемдештерди кайтып келүүгө чакырды. Айтымында тигүү тармагында дагы жумушчу күч жетишпей жатат. Кайтып келгендерге айлык акылар ошол жактагыдай эле болот, дейт Алагөзов. Россияда тигүү тармагында иштеп жүргөн эже карындаштар, курулуш тармагында иштеп жүргөн ага инилер, сиздерди ата мекениңерге, Кыргызстанга келип иштөөгө чакырам. Азыркы тапта Кыргызстанда тигүү тармагында да, курулушта да жумушчу күчтөр жетишпей жатат. Албетте сиздерди кызыктырган эмгек акы, маянаңар, Россияда иштеп тапкан менен бирдей эле болот. Эң башкысы ата мекениңерде, өз үй-бүлөңөрдүн жанында иштеген жакшы эмеспи? Келиңиздер, өз жерибизде иштеңиздер, деп кайрылган Алагөзов. Сурап билүү үчүн бул телефондорго кайрылсаңыздар болот. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм. Саламатта туруңуздар. Стилдүү жана функционалдык ашкананы кыялданып жүрөсүзбү? Лалафудон сиз ашкана эмеректерин кеңири тандай аласыз. Үстөлдөр, отургучтар, ашкана гарнитуралары жана башкалар. Лалафон жардамы менен ашканаңызга өзгөчө стил тартуулаңыз. Баарын табасыздар.